Апа деген үч тамгада титиреген күч жатат деп ырсаптарында айтылгандай, эне менен дүйнө түгөл, сулуу жана кооз. 75 жашты таянып калган бул апа эки уулу бир кызга өмүр тартуулаган жан. Үч баланы эң жакшы тилектер менен чоңойткон эне балдарынын сыйын көрүп, төрүндө отурар кезде кароосуз, жалгыз калам деп үч уктаса түшүнө кирбесе керек. Эки балам катар-катар каза болуп калган. Кызым болсо карабай кетти деп ыйлаган апаны көрүп, жүрөгүң ооруп, көзүңө жаш аласың. 75-76 кеттим, чыктым. Бирок ошону жакшы жашап өтүш керек эле да, особенно азыр карганда. Мына көз көрбөйт, операция болгон бир жак бут баспайт, тоже 3-4 жолу жыгылып талкаланып операция болду. Ушул моментте мен киши жардам берип, кишилер эме кылып тура турган мезгил эле да, к сожалению, ал болбой таптакыр кароосуз калдым да, таптакыр. Тун балам төрөгөндө апам экзамен учурунда төрөдүм да алып кетти, такыр эмизбей роддомдон эле. Ал ошо ойдон өстү апам да, энем да, тайнесин да. Энем да өлүп калды, ал бала дагы жаман болду да. Анан ал кийин чоңоюп тигинтип минтип тайнесинен ажырагандан бизге жакындады. Ошондо менин азыркы канатым братаным бар турба, ой братан эс деп сүйүнүп жүрдү. Ошол бала Англияга барып 5 жыл келип өлүп калды, инсульт болуп эле. Анан ага аш берем деп жазып, чыкырчу адамдар жазып даярданып атканда өзү канат өзү өлүп калды. Подряд эки бала менен айрылды. Кичүү уулум канатты бир кыз артынан ээрчип, өзү кат жазып атып үйлөнүшкөн. 11 жыл чогуу ынтымактуу түтүн буулаттык. Бир дагы жаман жакшы айтышкан жокпуз. Эки неберелүү болдум. Анан мынтип канатым каза болуп калгандан кийин неберелеримди ээрчитип басып кетти деп муңканды. Эки кыз калды канаттан, бирок кичинекей биринчи класска. Ошону көргөзбөй, ошондон бөлүп таптакыр айламды кетирип, кудагый көргөзбөйт, куса болуп жинди болуп эле өкөнтөн. Көргүм келет, келиним айтпай туруп, суранбай туруп, уважение кылбай туруп басып алып кетип калды. Ошонун кетиши экинчи өлүм, экинчи өлтүрүп кетти да мени. Ошо келиндин үйдөн чыгып кеткенден кийин анан мен ушинтип оорулуу болуп калдым, аябай эле. Канча мал жаны калды эле баламдын, бир аштыка бербей койду да. Тиги ашына соелук десек жолотпой койду. Элнура качып менден телефонун албай ушинтеди да. Ошону көрүп алып айткым келет, Элнура, эмне үчүн сен ушундай мамиле кылдың мага? Экөөбүз сен мен дештик беле 11 жылдын ичинде. Мен сени сүйчү элем, жакшы көрчү эмес беле, эмне үчүн ушинтип кеттиң мени? Канат өлгөндөн кийин жапжалгыз таштап төкөрөңдөтүп көзүм минтип калса деп айткым келет. Качып телефондорун албайт. Анан эми менин бир кызым бар да, мени карабайт ал. Биринчи күйөөгө чыкканда грузинге чыкты, андан 2-3 жылдан кийин чыкты, андан кийин дагы кыргыздарга эметпей, кыргыздарга чыккан жок, башка эмеге күйөөгө чыгып анысы да кетип калыптыр. Мен менен иши деле жок. Өйлөрүм күтүп аткан турбайды, ого тетен капа болосуң, че ты преследуешь, чалбачы деп ушинтип чалып изилдеп, скорый келгенде деле 70-тен ашкан, анан албайт экен карган деп кайра жеткирип салат экен үйгө. Ошо өлүп калсаң деле эч ким билбейт. Анан больницалардын баарын алып барып алып барып эч жерде орун жок, эс учуң жоготуп башың тегеренип үйүм оомтуп эметкенде жападан жалгызсың. Анан ошентип мен өлгөнүм деле, тирүү жүргөнүм деле баары эле бирдей болуп калды. Биз 7 бир тууган элек. Көбүнчөсү оо дүйнө узашкан, тирүү жүргөндөрүнөн пайда деле жок. Саны бар, сапаты жок бир туугандарда деп үшкүрүнсө зээнин кейи. Ушунчалык таш боор, ушунчалык жапайы, ушул заманда эмне деген заман болуп атат азыр? Бирөөгө зар дүйнө, бирөөгө кор дүйнө деген ушул беле. Эки уулунан ажырап калган апага жок дегенде кызы келип кабар алып турса болбойбу деген суроо менен кызына байланышка чыкканыбызда, апама дайыма материалдык жактан жардам берип бат-баттан жолугуп турам. Туугандарыбыз дагы келип апамды зээриктирбей конок болуп кетишет. Өткөндө айылга барып келинибиз менен урушуп кетиптир. Сиздерге ошол келинине болгон таарынычынан улам кайрылса керек деп жооп берди. Биз эки тараптын тең оюн уктук. Бул окуяда ким күнөөлүү, ким күнөөсүз экенин өзүңүз талдап аларсыз көрөрман.